Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле жалпы кыргыз элим! Эгер сиз жеке ишкер болуп, бизнесиңизге кантип өз клиентиңизди табууну билбей жаткан болсоңуз, анда bereke.ru сайты жана тиркемеси жардамга келет. Өзүңүздөр билгендей эле, bereke.ru сайтын жана тиркемесин Google Playден жана App Store'дон көчүрүп алсаңыздар болот. Ал тиркемеде ар бир адам өзүнүн карызын, штрафын же болбосо өзүнү кара тизмеден текшерип алса болот. Жана ошондой эле ал тиркемеде жумуш, квартира, мейманкана, медициналык жардам, юридикалык жардам, той кызматтар жана окуу курстары, алам жана сатам деген башка өзүңүзгө керектүү маалыматтарды алсаңыз болот. Жеке ишкерлерди да биз унуткан эмеспиз. Жеке ишкер өз бизнесин жүргүзүүгө, өз жарнамасын коюуга өзгөчө бир платформа түзүп койгонбуз. bereke.ru тиркемесине ар бир кирген адам биринчилерден болуп жеке ишкерлердин жарнамасын көрөт. bereke.ru тиркемесинин өзгөчөлүгү, мисалы, «Все категория» дегенди басабыз. Бул жерден эгер сизге салон красоты керек болгон болсо, салон красотаны басат жана ошондой эле «Найти» дегенди басабыз. Киргенде эле өзүңүздөр көргөндөй эле сүрөттөр турат, «Парикмахерская БКБ» деп турат. Ушул жерде описаниялары жазылган жана киргенде эле сүрөттөрү жана ошондой эле услугалары жазылган. Андан сырткары ушул жерде эле видео түрүндө маалымат алса болот, ал кандай салон жана кайсыл жерде. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздерди «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун парикмахерскаясына чакырабыз. Ал жерде айымдар жана мырзалар үчүн баардык кызматтар бар. Ал парикмахерскаянын өзгөчөлүгү, түшкөн каражаттан 20 проценти кайрымдуулукка жана мекендин өнүгүүсүнө жумшалат. Өзүңүздүн чачыңызды алдырганча, кайрымдуулукка да себепкер болуп кетиңиз. bereke.ru сайты жана тиркемеси тууралуу баардык кыргыз элибизге таратышка жардам бериңиздер. Лайктан басып, катталып, тууган уруктар менен бөлүшүп коюңуздар. Биздин максат — кыргыз элин бириктирүү жана өз ишкерлерибизди колдоо. Баарыңыздарды bereke.ru сайтын жана тиркемесин колдонушту сунуштайм, себеби ал өзүбүздүкү.